Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз ChatGPT-де кандай иштесе болот? Анын үчүн биз Google сервисине мына жерге ChatGPT деп жазып алабыз. Жазгандан кийин бизге мындай бет ачылат. Ушул жака киребиз. Ушул жака киргенибизде бизде регистрация болобуз. Регистрацияда через Google регистрация болсоңуз болот аккаунт аркылуу. Андан кийин мына жакта продолжить дегенди басып эле атыңызды жазасыз, туулган жыл, датаңызды жазып регистрация болот. Андан кийин ал жака сиз өзүңүз каалаган текст жазсаңыз, бул жакка жооп берет. Бул жакта команданы гана туура бериш керек. Анын үчүн биз Google переводчик менен иштесек жакшы. Google переводчикте орусча тапшырмаларды берсек жооп кеңирээк болот. Кыргызча дагы берип койсок болот. Мисалы үчүн Рамазан айында кандай азык-түлүктөр менен тамактануу керек дейин. Бул жакта орусчага которуп берди. Бул жакта эми мына жерде копировать деген турат. Ушуну басабыз. Басып туруп эле ChatGPT-ге алып барып бул жерге коебуз дагы мына кылып бассак Enter'de бассак бизге Рамазан айында кантип тамактануу керектигин этап этабы менен биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, бешинчи деп баардыгын ушул жака жазып берет. Орусча жазып берет. Бул жакты эми кайра которуп алсаңыздар болот. Мунунда кылып көгөртүп эле белгилейбиз дагы. Эми кайра Google переводчикке киребиз. Tutalit etip salıp bul jaqa mında qılıp qoyıp bul jaq emi ruski bul jaqtı kirgizke qılıp alabız. Şonda mineki İslamda roza ayı anda düyünü musulmandar taŋ atkandan kün batkanga çeyin başkaça aytkanda taŋ atkandan kün batkanga çeyin oruza karmaşat bul jaqta su içü tattuularda qanday jeş kerek jaşılçalar gürüç nan köp çay bul jerde bardık Oroza ayında tamaktan şu yazıp verdi bizge. Şimdi koldan sonuzlar bolot. Kalasanız İngilizceye kotor olsanız bolot. Kalasanız başka dillerge, bulacakka girseniz başka diller dahi var. Bulacakta til bilbeyim deştin gereği yok.